Рахмат, жакшы отурасыздарбы, маанайыңыздар жакшыбы? Бүгүн ушу залда жалаң ушул сатира, юморду сүйгөн адамдар келиптир. Мен байкадым, негизи биздин концертке ушул сатира, юморду сүйгөндөргө бир 35-40 жаштан өйдөңкүлөр кирет да, ушул 35-40 жаштан өйдөн көрүүчүлөр кирет. Мына 35-40тан ылдыйкылар келбейт бизге. Мына бүгүн залда бар 30дан ылдыйкылар. Жок, а сен деле апаң менен келдиң, болбосо келбейт атпайсың. Кызыңызбы? Айттым го, апасы менен келди. Мына бул 30дан ылдыйдагылар концертке келет дагы, мына биздин концертке келет дагы, ушунда кирип, апасын отургузуп коюп, өзү телефондо отурат, чукур наркы менен жазышат. «Каяктасың?» десе, «Концерттемин», — дейт. «Кимдики?» десе, «Билбейм», — дейт. Тааныбайт да, бизди урганы бар булардын. Бирөө сүйлөп атат го, «Ким нарак?» десе, «Билбейм, тажикке окшош бирөө чыгып сүйлөп атат», — дейт. Мына булар беркиндей концертке эле кирет. Албасты мени басты сен. Биздин концертке жалаң ушул мындай азыр Шакыр эжебиз ырдап атканда эмне деп отурган акелерибиз, ошо кошо ырдашып отуруңуздар. Негизи концерт ушундай болгон жакшы, мындай кошо ырдашып. Илгери ушундай экен го, Ырысбай акелерибиз, Асан акелер ырдаганда ушу кошо ырдачу экенсиздер, Зейнеп Шакеева апаларыбыз ырдаганда кошо ырдачу экенсиздер. Азыр кошо ырдайын десең, ырдамаксың, укканга жетишпейсиң го. Азыркыларды тез эле өтүп кетип калат го, чабып өткөн боюнча эле. Азыр Шакыр эже ырдап атканда байкап атырмын, залда эркектер мындай кошо Шакыр эже менен кошо. Мен байкадым, тешиктен карап турам да, ал жерде ону жерде тешик бар, тамеки менен тешип коюшат биздикилер атайын. Аны силер билбейсиздер, аны биз өзүбүзгө керек. Эмнеге керек, айтайлыбы? Ошо тешиктен карайбыз, канча сомдук адам келгенин мындай карашат, карап отуруп ошол жерде. Мына залда атабыз отурат. Ата, канчадасыз, жашыңыз? А, бечара, буям укпай деле калыптыр бул ошо. 65, мынакей. Шакыр эженин, сиз Шакыр эженин күйөрмандар да. Мына ошо тешиктен карап атам, агам Шакыр эже чыкканда ошо караган, жанында аккордеон ойноп атабы, бубен ойноп атабы, урам ойногон жагаларды кара. Шакыр эжеме карап, адамда кыял күлүк да, ой күлүк го. Шакыр эжем карап отуруп, Шакыр эжеден эки балалуу болуп калды мына аксакал. Эркек кишинин кыялы ушундай да, эркек киши кыялы ушундай. Мындай көчөгө чыкканда дагы эркектер мындай үйдөн, жана кыргызда макал бар го, эркек үйдөн жети кадам чыкканда бойдок деген го. Жок, биз уже чыгып келатканда бойдок чыгабыз үйдөн. Любой эркек ушундай. Үйдө жүргөндө ушундай настроение, дүңгү, көчөгө чыгып эле бирөө жарымды көрсө эле. Биз ар башкабыз, бирок бизди бириктирип турган үй бүлөбүз. Үй бүлө — бул жүрөктөрдү бириктирип турган эң ишенимдүү түйүн. О мобилдик операторунун үй бүлө премиум тарифи. Бул болгону 1990 сомго чексиз байланыш менен үч сим карта, секундасына 500 мегабитке чейинки ылдамдыктагы үйдөгү интернет жана телевидение. Бүтүндөй үй бүлөңүздүн мобилдик байланышы менен үйдөгү интернетти бир айда бир эле жолу төлөңүз. Үй бүлө ар дайым биринчи орунда. Жизнь радостно жашап калат го, ошону менен бактылуу болуп эле. Эркек ушунчалык болуп калат экен. Караокеге барат го эркектер. Секретин айтып берейинби, жеңелер? Үйүңөрдө эле калп эле серьезный боло берат булар, мен айтып коеюн. Жакында караокеге барсак, бир эс алганы барып калсак, чоң чоң эле браттар кирип калды, бизден улуу улуу акелер бири менен кирип караоке. Тааныйм аларды, өмүрү колун оозуна салып ышкырган эмес алар, ырдамак турсун. Кошоматты кара кой, жанында эки кыз раса ырдап атса, ошо эки кызга ошол ырды билбейт эле деп отурат ошол жерде. Аял киши сезимтал болосуздар да. Мындай той пойго барганда да, мындай байкасаңыздар, аял киши мындай тойго келгенде өзгөчө көз караш менен келесиздер го. Тойго кирип келатып эле эмне кылат да? Столдун бетин карап өтүп кетет, уже ичинде санап баратат да канча түр салат турганын. Мына майонез салаттан экөөнү коюш, бирөөнү эле койсо болмок да. Көрдүңбү, ошол жерден ошо эсептеп чыгып кетет. Залга кирип олтурат, отурганда дагы бир сыйра көз жүгүртөт ал аял киши залга, мындай кылып карап, жанындагыны мынтет, тааныйт да тойдогулар, тууган да. «Махабаттын прическасы окшошпой калыптыр», — дейт. «Муну кара», — десе, биягында эмне дейт? «Жазгүл эже Айнура жеңенин кофтасын кийип келиптир го», — дейт. Мынакей. Аял киши өздөрүнүн эмес, бирөөнүн канча кийими бар экенин билет, тобо кылдым. А эркек байкуш, мына эркек бизде парасат өлүп калган да. Ошо талпаң бул эркек тойго барганда билет кимдин тою экенин ошол жерге. Аял киши тойго баратып канча жолу жасанат, айтасыз, айтайынбы, канча жолу күзгүдөн көрөт. Муну үйдөгү күзгүдөн эркекти мен сакал алганда эле көрүнбөсө, ата көрүнбөйт эркек андан. Ушу эптеп костюмду кийет дагы, чыгып алып кете берет. Ошо тойго баргандан кийин жаппайсың десе, энең айтпай белең, жана ошол жерден жаап, анан кирет. Парасат ошо да биздики. А аял кишиники шифонердин, мына күзгүнү, шифонердин күзгүсүнөн бир гана тешик жаап туруп чыгып баратып, холдукунан бир каранат, прихожкага чыгып бир каранат, чыгып машинанын задний видинен дагы бир каранат. Аял киши, карачы, задний видтен. Эркек машинанын задний видин бир эле учурда колдонот. Кайсы учурда колдонот, айтайынбы? Машина менен кетип баратканда жолдон сулуу кыз өтүп кетсе, ошо задний видтен бир карап калат, ошону болду, ошол жерден карап калат. Ресторанга кирип келатып, ресторандын эмесинен, күзгүсүнөн дагы бир жолу каранып келет аял киши мынакей. Анан эркек киши парасат жок, кирет дагы, ошол жерге барганда билет кимдин тоюна келгенин. Сонан түшүнүксүз, мындай жеңилирээги кирип кетет. Оорураактар жана фуршет жана ошол жерде турат, ким өкүл атасын издеп, ошо стаканды кармап, тойго кирип отурат дагы. Анан аял киши мындай тамак жегенде башкача, мындай салат же анан суусундук ичип, акырын жеңилден баштайсыңар го. Жок, эркектики андай эмес. Алдынан эмне встречный чыккан болсо, ошону полный урат. Эмнеге чыккан болсо, алдынан чыкканды полный, до конца нык кылып урат дагы, курсакты нык кылып тойгозуп, тишин чукуп, бирөөнүн катынын тиктеп атат ошол жерден. Менин Алибекке тийгенден ачылып кетти мына дейт. Алибек алса, сен эшек такалап аттың деген адам жок. Аны аял киши жашоодо ордуңуздар башка да, жашоодо мына машина айдаганда дагы мына башкача го, мындай сабырыңыздар укмуштуу аял киши. Мындай мына Ошко келген, Ошко аябай сагынып келем да Ошту. Мындай ар бир келген сайын жаңылыктар болуп турчу. Мында да аябай сонун жаңылыктар менен тосуп алып туруп, мен келсем, мына обл больницанын чөбөсүгө чоң бассейн куруп аткансыңар, эмне эр? Неме, Ошто кышы менен отопление бербедиби? Биз шактарды кыйып жагып жүрсөңөр го муну. Анан ошончо жана мэр айтып атпайбы, оштар өбүшүп кетипсиңер деп атат го. Анан үшүп аткан адам жакын турганда өбүшпөй эмне болот? Анан кийин ошо свет жок, ошондон башкача болуп кетип ошо ар бир көчөлөрүңүздөр, мына көчөлөрүңүздөр. Мурда Калилин көчө жана запчасть базар бар го. Мурда ошо титирейт элең, эти башың калч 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 титирейт эле. Мына азыр сонун болуп калыптыр. Тизеге чейин жумшак лайкан былч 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 өтүп кетип калат экенсиң мындай. Жумшак. Эми жаңы келген мэрибизге Кудай ынсап берсин, колунан келишинче аракет кылып атыптыр. Эртең менен байкуш туруп алып, өтүк жөн ушу шаарды аралап, кыдырып басып берет. Ошентип иштесе болот экен да, туурабы? Молодец, эми жаңылыктар көбөйө берсин, ошубуз мындан ары дагы өнүксүн. Мына кафе ресторандарыбызды, мынакей аялдар бир аз көбүрөөк мына кафе ресторандарыңарды жолдун боюндагыларын алып берип тур. Эми черный кассаны башка жакта ойносоңор деле боло берет, чын. Аялдар касса ойнойт го, бир жумада канча жолу касса ойнойсуңар, эсептеп берейинби? Мынтет экен, мынтет экен, бир жумада 7 күн болсо, мынтет экен: абысындар, классташтар, курсташтар, коллектив, кошуналар, эже сиңдилер, воскресенье, выходной, понедельник кайра кассага чыгышат экен дем алып алып бир күндө. Мына мынакей мурда Ошко келсең, чайкананын баардыгы эркектер болот эле. Азыр любой чайканага отурсаң, ошол жерде жалаң аялдар бак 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 бак, эки тарелка, эки бармак менен эки крылышканы коюп алып, ошол жерде кетке бак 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 бак. Мурда чайканада жалаң эркектер эле. Мурда аялдар келет эле дагы, ама элиң отурайын, эркектер бар экен, туруп туралы дейт эле го. Азыр наоборот болуп калыптыр. Азыр эркек чайканага келет экен дагы, ама эне, аялдар бар экен, туруп туралы мына жерде, ошол жерде калып турат. Ошон үчүн аман болуңуздар, айымдар, карыбаңыздар, арыбаңыздар. Дүйнөнү сулуулук сактап турат дейт го. Дүйнөнү сулуулук сактап турган болсо, ошол сулуулукту сактап турган бүгүнкү залда отурган ушул апаларым, эжелерим, карындаштарым сиздерсиздер. Кудай бекем ден соолук берсин баарыңыздарга. Бүгүнкү концертке дагы бир жолу куш келипсиздер. Кубаныч акебизге чыгармачылык ийгилик, аманчылык болсун, жүзүңүздөрдөн жылмаюу кетпесин. Рахмат келгениңиздерге.